Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 24-октябрь. Жалал Абад шаарында базар иштебейт экен, бүгүн санитарный день экен. Бүгүн Жалал Абад шаарынын центральный рынок жабык, туугандар. Сиздер видеого лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Азыр мен сиздерге курс, валюта бааларын, банктар бааларын билип калтырып берем. Так, туугандар, бүгүн 24-октябрь. Жалал Абад шаарында курс, валюта баалары. Кыргызстан банк курс валютасы, туугандар: доллар 82,50, евро 81,40, рубль 1 сом 32 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 34,5. 1 сом 32,5, сатылышы 1 сом 34,5 болуп атат экен, туугандар. Доскредо банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар 1 сом, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 36 тыйын. Банк Азии курс валюта баасы, туугандар: доллар 83, евро 81,50, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын. Бакай банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 83, евро 81, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын. Эко Исламик банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 81,80, евро 81, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 38 тыйын. Аман банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 81,80, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 36 тыйын. Капитал банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 81,70, евро 80,50, рубль 1 сом 32,5, сатылыш баасы 1 сом 37 тыйын. Так, бул жакта Компаньон банкынын курс валютасын көрсөңөр болот, туугандар. Ассалам алейкум, кандайсыз, ака? Жакшы жүрөм, мектеп жүрөм. Көрүнбөй калдыңыз. Кыйын, акча жок. Подписчиктерге салам деп коюң. Телефон эмне болду, туугандар? 24-октябрь. Жалал Абад шаарында бүгүн мына центральный рынок жалаң выходной болуп атат экен. Ошого бүгүн торговый центрлер иштеп атат жалаң баардыгы. Центральный рынок выходной, санитарный день, жалаң жабык. Базарга келип иш болгондор келбей кое берет экенсиңер. Жалаң төртөө аратасы жабык экен. Ушундай видеобузду лайк басып, колдоп коюңуздар. Ушундай банктар курс валюта бааларын калтырып койдум сиздерге.